Бийлик тууралуу сөз шайтандын үстүндө бийлик жана үстөмдүктү иштетип чыгат. Материалдык жардам жана камсыздоону убадалаган сөз так ошондойчо окшоштон окшош жаратат. Кудай жашообуздун бардык кырдаалдарына өз убадаларынын үрөндөрүн сунуштайт. Ал үрөндөрдү себүү биздин колубузда. Ошондо силер кайсы түшүмдү жыйнаңар келет жана кандай өлчөмдө? Эгер үрөөндөр жерге түшпөсө же жылуулук, нымдуулук сыяктуу туура шарттар түзүлбөсө, алардан эч нерсе өнүп чыкпайт. Кудайдын сөзү да биринчиден жүрөктүн топурагына себилиши керек. Үрөн себүүчү жөнүндө ибаратта үрөндүн өсүп чыгышына жана жемиш алып келүүсүнө жол бербеген 3 ар кандай топурактын түрү сүрөттөлгөн. Акыркы топурактын түрү гана керектүү сапаттарга ээ. Жакшы жерге түшкөн үрөндөр болсо, мындай адамдарды билдирет. Алар сөздү угуп, жакшы, таза жүрөктөрүндө сактап, чыдамдуулук менен жемиш беришет. Лука 8:15. Биздин ичибизде күчү менен аракеттенип жаткан, сураганыбыздан да же ойлогонубуздан да артык кыла турган Кудай бул Эфестиктерге 3-бөлүм 20-аятта жазылган. Кудай биз сураганыбыздан же түшүнгөнүбүздөн алда канча көбүрөөк кылганын көрүп турабыз. Кудайдын колунан келет. Бирок бул жерде ошондой эле Кудай чын эле бизде өз күчү менен кыймылдаары да жазылган. Албетте, Кудай мен үчүн анын планына кирген жана анын эрки болгонду гана кылат. Бирок анын реалдуу кыймылынын өлчөмү түзмө-түз мага байланыштуу, ага эмес. Кудай салыштыргыс көп жасай алат, бирок анын күчү менде канчалык кыймылдоосуна жол берсем, ошончолук көп жасайт. Ал өзүнүн биздеги күчүнө жараша, тактап айтканда жүрөгүбүздө өстүрүлүп, андан кийин өнүп чыгып, өсүп, гүл ачып, жашоону тартуулаган ыйык сөзүнө ылайык иш-аракет кылууга кудуреттүү. Башкача айтканда, бизде жашап, күч алып турган анын сөзүнө пропорционалдуу түрдө иш кылат. Ушул жерде биз толук түрдө жөн эле колунан келүү же чынында кылуу дегендин айырмасына такалабыз. Кудай бизде күч менен аракеттенүүсү аркылуу канчалык көп кылып жаткандыгы бизге байланыштуу. Кудайдын көп ийгиликтүү кызматкерлери сөздүн үстүндө ой жүгүртүүнүн принциби жөнүндө билишет. Доктор Чо, мисалы, сөз жөнүндө ой жүгүртүүнүн маанилүүлүгү тууралуу жазат. Дагы башка мисал Джордж Мюллер. Ал кам көрүүчү Кудайга ишеними менен жетектелип, 19-кылымда Англияда балдар үйлөрүн негиздеген. Ал ар дайым белгилеп айтчу, анын ишеними дайыма Кудайдын убадаларында убакыт өткөрүү аркылуу бекемделип турган. Ошондон улам ал 10 миңден ашуун жетим балдарды бага алгандай Кудайдын укмуштуу камсыздоочу кереметтерин ар дайым көрүп турган. Анын жашоосу жана анын чын жүрөктөн кылган кызматы Кудайдын ишенимдүүлүгүнүн элестүү күбөлөндүрмөсү болуп калган. Анын жашоо жана насааттык сөздөрүнүн үлгүсү азыркы күнгө чейин дүйнөдөгү бардык христиандар үчүн улуу бата болуп келет. Библиялык ой жүгүртүүнүн практикасы деген китебинде Кэмпбелл МакАлпин Джордж Мюллердин жан дүйнө үчүн азык деген дил баянынан мындай цитатасын келтирген. Сыйынуу учурунда мени ар дайым ар кайсы алаксыткан ойлор жанымды жечү. Кудай мени эртең менен тураарым менен эле эң биринчи милдетим жан дүйнөмдүн анда бактысын табуу экенине жана жан дүйнөмдүн Кудайда бактылуу болоорун ар дайым жакшылап карап турушум керек экендиги тууралуу чындыкка үйрөтүп жатты. Мен Кудайдын сөзү тууралуу ой жүгүртө баштадым. Бирок элдерге насааттык сөзүмдү айтуу үчүн же балдар үчүн, жетим балдар үчүн эмес, өз жаныма, жан дүйнөмө азык берүү үчүн. Азыркыга чейин ушундай. Эртең менен кийинем да эң алгач эле сыйынууга кирем. Мен эми түшүндүм. Кудайдын сөзүн окуу жана ал жөнүндө ой жүгүртүү кыла алгандарымдын эң маанилүүсү. Дал ушинтип, мен сооронуу, шыктануу,
ашкерелөө жана насааттануумду алып баштадым жана Кудайдын сөзү аркылуу Кудай менен жаандуу баарлашууга кире баштадым. Кудайдын сөзү жөнүндө ой жүгүртүп баштагандан кийин мүмкүн бир нече күндүн ичинде эч өзгөрүүлөр болбосо көңүлүбүз түшпөшү керек. Баары тез жана дароо эле боло калышы керек деген заманбап дүйнөнүн калп сезимдерине өзүңөрдү алдоого жол бербегиле. Бизге бат адамдык табиятыбыз алып келген натыйжаларды жана оңой жетиштүү дененин рахаттарын сунуп, бирок кийин биз төлөй албаган эсепти сөзсүз бере турган шайтандын принциби. Кудайдын сөзү жөнүндө ой жүгүртүү чыдамкайлык менен ынтааны талап кылат. Кудай бизден тырышкан күч аракеттерди эмес, аракетчилдикти талап кылат. Аракетчилдикке үйрөнгүм келет дегендердин баары ээ боло алат. Иса мындай деп айткан: эмне угуп жатканыңарды байкагыла. Башка жерде болсо кантип угуп жатканыңарды байкагыла. Эгер биз туура библиялык жол менен уксак, ийгиликтүү жана жемиштүү жашоо кура алабыз. Кантип туура уга алабыз? Өзүбүздү бүткүл бойдон жана толугу менен буга бергенде туура угабыз. Көбүнчөсүнүкү ушул жерден баштап кыйынчылыктар пайда болот. Жыйында айтылган насаатта эле. Элдер отуруп угушат, бирок уккандарына кулак салышпайт. Достор, келгиле абдан кунт коюп укканга өзүбүздү арнайбыз. Жакшы көргөн иштериңерди, жумушуңарды унуткула. Жеке ой пикириңерди жана көз караштарыңарды калтыргыла. Түшүктөрүңөрдү, оокатыңарды четке койгула. Айтылып жаткан сөзгө толугу менен берилгиле, аны сүңгүп уккула. Ошол айтылып жаткан сөздө Кудайдын үнүн укканга аракет кылгыла. Накыл сөз 4:20 мындай деп айтылган: Уулум, менин сөздөрүмө кулак сал, айткандарыма кулагыңды төшө. Бул жерде мен атайлап бөтөн нерселерден өзүмдү четтеп жана ошондон өзүмдү ажыратып, жакшылап түшүнүп угуум жөнүндө айтылган. Жарым кулак салып укканыбызда кандайдыр бир мааниде алданып жаткан болобуз. Алар сенин көз алдыңдан кетпесин, аларды жүрөгүңдүн түпкүрүнө сакта. Накыл сөздөр 4:21. Бул аят физикалык көздөрүбүз жөнүндө эмес, жүрөгүбүздүн көздөрү жөнүндө айтып жатат. Жүрөгүбүздүн көздөрү менен биз жада калса уктап жатканда да руханий чындыкты кабылдай алабыз. Атайлап аң сезимди иштетип угуу Кудайдын сөзүнө жүрөгүбүзгө кирүүгө жол ачат. Дал ошол үчүн жөн эле жатканда же уктап жатканда да сөздү жүрөгүбүздүн көздөрү менен элестетип көрө алабыз. Бир аз убакыттан кийин сөз менен тыгыз байланышыбыз ойлорубузда элестерди, образдарды жаратып баштаганын байкайбыз. Өзүбүзгө баталуу адамга карагандай карап, жашоосунда эмне каалаганын, эмнени четке кагарын так билген, Кудайдын эрки боюнча бергенди, сүйгөндү биле алган жана сактуу, толук кандуу, жеңиштерге толгон жашоо менен жашаган адам катары карап баштайбыз. Акырындык менен биздин ойлорубуз жана элестетүүлөрүбүз бизге кызмат кыла башташат. Башында ойлорубуз анчейин деле эпке көнбөйт, алар моюн бербей, чачыранды болот. Муну билишибиз үчүн айтып жатам. Эгер каршылык көрсөтүлсө, демек биз туура жол менен баратабыз. Ойлор чын эле моюн бербес болушу мүмкүн. Бирок туура багытта баратканыбызды билип, колубузду түшүрбөсөк болот. Бир аз убакыттан кийин ойлорубузга Кудайдын ирэти келет. Кудайдын сөзүнүн үстүнөн ой жүгүрт деген осуяттын анчалык мааниси жок деп ойлобош керек. Дал ушул осуят бардык жашообуздун борбору. Аны аткарып жашасак, биринчи рухубуз, андан кийин бардык инсандыгыбыз же ички дүйнөбүз Кудайдын күчүнө ээ болот. Кудайдын сөздөрү көз алдыңардан кетпесин. Жүрөгүңөрдүн түпкүрүндө сактагыла. Анткени ал аны тапкандар үчүн өмүр, бүт денеси үчүн саламаттык. Баарынан да сактай тургандардан жүрөгүңдү сакта, анткени өмүрүңдүн булагы анда. Накыл сөздөр 4:21-23. Эң алгач биз сөздү жүрөккө салабыз.
Андан кийин калп жана сөзгө дал келишпеген, сөздү басмалаган, өчүргөн ойлор кирип кетпеши үчүн аларды жүрөктө сактайбыз. Жүрөктү кантип сактайбыз? 24-аятка көңүл буралуу. Калп айтуудан баш тарт. Эгерде биз, мисалы үчүн, Исадагы артыкчылыкта жашоо жөнүндөгү 2-Корунттуктарга 8:9 сөздүн үстүнөн ой жүгүрткөн болсок, жана ал сөз ичибизде болгонун уланта берген болсо, бирок биздин пайдабызга болбой аткан учурда биз, эгер акчам болсо, баары башкача болмок эле, бирок көрсө жакырчылыктан чыга албайт турбаймынбы десек, анда бизге таандык артыкчылыкта бай жашоого мыйзамдуу укугубузду алсыздатабыз. Жалган жарыялообуз менен биз көрүнбөгөн руханий дүйнөдө ишеним менен кабыл алынган баталардан баш тартып жаткан болобуз. Ар бирөөбүз жойпучулукту таштап, бүтүндүккө умтулушубуз керек. Сөзгө каршы болгон жалган нерселер оозубуздан чыкпашы керек. Көзүң түз карасын. Накыл сөздөр 4:25. Көздөрүбүз, кулактарыбыз жана ооздорубуз жүрөгүбүздүн дарбазасы. Башкача айтканда, биз жүрөгүбүздү жылмаңдап келген ыплас, бузуку, терс ойлордон, элестерден оозубузга, көздөрүбүзгө жана кулактарыбызга кароолчулук кылуу аркылуу сактайбыз. Жана биз жүрөгүбүздү туруктуу сакташыбыз керек. Анткени ошол аркылуу сөз ичибизде эч тоскоолдуксуз иштеп, жемиш алып келе алат. Жана бул жашообуздан анык эле көрүнүп турат. Жашоодогу бардык кырдаалдарда терең ичибизде түшүнүү, акылмандык жана эмнени кантип кылыш керек экендиги жөнүндө билим болот. Кудайдын ырайымдуулугун жана анын айырмалай биле алган, аныктай алган жана баалай алган жөндөмүн татып көргөндөн кийин ал бизде да иштеп баштайт. Кудай бизди жөн гана терс ойлордон, элестетүүлөрдөн бошотпостон, өзүнүн сөзү аркылуу бизди сактагысы келет. Аны Кудай рухубузду айланабызда болуп жаткандарга сезимтал кылган кандайдыр бир сигнализацияга айландырганы аркылуу жасайт. Эртең менен туруп, сөз биз менен сүйлөшүп жатканын, атабыз болсо бизди шыктандырып, кубаныч берип турганын сезе алабыз. Күнөөлүү сезимден, өзүн өзү айыптап жазалаган сезимдерден бош болуп, Кудайдын көздөрүндө өзүбүздүн канчалык баалуу жана татыктуу экенибизди көрөбүз. Анын бизге болгон өзгөчө ырайымын, жакшылыгын сезе алабыз. Ал чындап бизге өз сүйүүсүн төккөсү келет. Жүрөгүңө менин сөздөрүмдү тутуп ал, осуяттарымды сактап жаша. Даанышмандыкка ээ бол, акылмандуулукка ээ бол. Муну эсиңден чыгарба, мени айткандарымдан четтебе. Менин сөзүмдү таштаба, ошондо ал сени сактап жүрөт. Аны сүй, ошондо ал сени коргоп жүрөт. Эң негизгиси акылмандык. Акылмандуулукка ээ бол, бардык мал мүлкүң менен акыл эстүүлүккө ээ бол. Аны бийик бааласаң, ал сени бийикке көтөрөт. Эгерде ага жабышсаң, ал сенин даңкыңды чыгарат. Ал сенин башыңа эң сонун гүл чамбар кийгизет, эң сонун таажыга жеткирет. Кулак сал, уулум, менин сөздөрүмдү кабыл ал, ошондо өмүрүң узарат. Мен сага акылмандын жолун көрсөтүп жатам, түз жол менен алып бара жатам. Бара жатканыңда жолуң таарыбайт, чуркап жөнөсөң мүдүрүлбөйсүң. Акыл насааттарды бекем карма, аны таштаба, сактап жүр, анткени ал сенин өмүрүң. Накыл сөздөр 4:4-аяттан 13-аятка чейин. Достор, куткарылуунун эң чоң жетишкендиги караңгылыктын бийлигинен бошонуу деп ойлобойлу. Жок. Куткарылуунун эң жогорку максаты мурун биз үчүн шайтан кандай чыныгы, реалдуу болсо, Кудайды да биздин рухубузда жана жүрөгүбүздө ошончолук реалдуу кылуу. Тилекке каршы биз көнүп калган күнөөлүү сезим, өзүн өзү айыптоо, айыпталгандык жана шайтандын үстөмдүк кылып эзгени бүткүл жашообуздун негизи болуп калган. Кудай менен мамиле болсо, анын үнүнө көңүл буруу, анын сүйүүсүн жана кабыл алуусун сезүү, башыбыздан өткөрүү биз үчүн чоочун.
Ишенбестик бизди андай эч нерсе жок деп, адамдардын Кудай менен терең мамилеси жөнүндө күбөлүктөрү болсо, жөн гана фантазиясынан келип чыккан деп айткысы келет. Бирок Теңирибиз адамга болгон ниетин өз китебинде так жана ачык берген. Кудай мындай деген: алардын арасына жайгашып, алардын арасында жүрөм. Алардын Кудайы болом, алар менин элим болушат. Ошол үчүн алардын арасынан чыккыла, алардан бөлүнгүлө, дейт Теңир. Арам нерселерге жолобогула, ошондо мен силерди кабыл алам. Мен силерге ата болом, силер болсо менин уулдарым, кыздарым болосуңар, дейт кудуреттүү Теңир. 2 Корунтуктарга 6-бөлүм 16-дан 18-ге чейин. Кудай сөзүнө арналган жашоо образын өнүктүрүп, дүйнөлүк ойлордон тазалануу аркылуу биз сөзсүз Кудай атабыздын бизге үчүн кубанып жатканын сезип, ошол кубанычта жашай алабыз. Биз анын дем күч берип жатканын сезе алабыз, жада калса эң кичинекей нерселерде. Биз анын көп жолу кулаганыбызга каарданбай эле, тескерисинче кандай мээримдүү катуулук менен бизди сүйүп, жардамын убада кылып, алсыздыгыбызды күчкө айлантып жатканын таанып билебиз. Биз тил алчаактык жолун тандаганыбыз үчүн Кудайдын бизге болгон кубанычын сезе алабыз. Анын бизге ишенип жатканын сезүү кандай жагымдуу. Биз сөз аркылуу Кудай бизге эмне айтып жатса, ошолордун чындыгында жашайбыз. Накыл сөздөр 6-бөлүм 23-24-тө мындай деп жазылган: анткени осуят чырак, акыл насаат жарык, насыятты үйрөнүү өмүргө алып баруучу жол, алар сени сактап турат. Бул кандай сонун келечек? Бардык жамандыктарда сак болуу, ар бир кырдаалда эмне кылууну билүү, узак жана оор күрөшсүз эле рухубузда жетекчиликти барган сайын көбүрөөк сезүү. Кудай абдан практикалык жана так. Ал силерге соода кылууга эң ылайыктуу убакытты айтып берет. Ал жаан жайбы же жокпу билет. Ал балдарга качан өзгөчө көңүл буруу керектиги жөнүндө түшүнүк берет. Кайсы ишти биринчи орунга коюуну көрсөтөт. Теңир бизди күнүмдүк иштерибизде да жетектегиси келет. Кудайдын сөзү бизди эскертет жана бизди сактайт. Ал деген жарык жана ал сүйлөп турат. Эгерде, мисалы, силер үй кожойкеси болсоңор жана эмне тамак жазаарыңарды билбей жатсаңар, Кудай силерге мындай суроодо да жардам берүүгө даяр. Бул ал үчүн өтө майда нерсе эмес. Анын менюсунда сонун тамактар абдан көп. Эгерде силер анын рецептин колдонсоңор, бул бардык үй бүлөңөргө жагат. Библияны колубузга алганда кадимки китепти кармап жаткандай сезилиши мүмкүн, бирок аны дүйнөдөгү башка эч бир китепке салыштырууга болбойт. Ал Кудайдын сөзү, күчкө, жарыкка, коргоого жана баталарга толгон. Башында жөн гана кара тамгалар менен толтурулган түгөнгүс барактардай сезилгени ой жүгүртүү аркылуу жүрөгүбүздө тирүү жана чыныгы нерсеге айланат. Кудайдын батасы жөнүндө жөнөкөй текст үзүндүсү тирүү болуп, чындыкка айланат. Аны сезүүгө жана татып көрүүгө болот. Андан кубанычка толсо болот жана ал керемет жакшылыкка айлана алат. Айтылгандын бардыгынын негизинде азыр Кудайдын сөзү жөнүндө ой жүгүртүүнүн баалуулугун түшүндүңөрбү? Бул үчүн убакыт бөлүүгө каалоо пайда болдубу? Силерди муну ананкага калтырбай, бүгүн эле өмүрүңөрдүн бардык күндөрүндө сөз жөнүндө дайыма жана кылдаттык менен ой жүгүртөм деген чечим кабыл алууңарга чакырам. Ошондо силер биринчи забурда сүрөттөлгөн кишиге окшош болосуңар. Өз убагында жемиш бересиңер, жалбырактарыңар соолубайт жана эмне кылбагыла ийгиликке жетесиңер. Теңир башка адамдарды баталоо үчүн колдонгон адам болосуңар. Колуңар баталуу болот, акылыңар баталуу болот жана бүт өмүрүңөр баталуу болот. Жашооңор идеяларга, пландарга жана долбоорлорго толот. Ал эми Кудай ар бир жашоодогу кырдаалга так, башкалардыкына окшобогон жана иштеп турган чечимдерди берет. Сөздүн үстүндө ой жүгүртүү бул ар бирибизди күчкө, жеңишке жана ийгиликке алып барган